Кайран энең каныкей, эзелкинин жомогун козгоп турду, көрдүңбү? Көздүн жашын иргилтип боздоп турду, көрдүңбү? Бүдүнөдөй көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, карагаттай көзүнөн ошондо камчы бою жаш кетип, Манастан калган сен меңе айтып турду, көрдүңбү? Айкөл Манас жомогун, аламдан бүткөн омогун, баатыр Манас жомогун, баян кылган омогун. Мына ошондон энекең так ошондо сөз баштап, ортого сөздү бек таштап: «Айланайын, кулунум, эми угуп тургунуң, Айкөл Манас атаңдын так ошондо жомогун. Атаң Манас барында, алам бийлеп чагында, аяламдын барысын бул кылган эмеспи. Кытай эмес, бул күнү көк аттын баарын чаңдаткан. Так ошондо береги атакең жайын айтайын, айтпай кайда кайтайын? Атакеңдин карындаш, так ошондо кардугач, кардыгач жайын айтайын. Барган экен балдарга, кыдырган экен шаарга. Так ошондо береги мазелдин өзүнөн Карачагандын сайкалды жолдош кылып алыптыр, жолуна бүгүн салыптыр. Так ошондо бул өлкө анжыян тарап барды эле, 2 күнү конуптур, 2 күн анда болуптур. Андан кийин кардыгач, так ошондо сайкалы анжыян түзүн басыптыр, ара түз менен ылдыйлап Асайдын тоосун ашыптыр. Кытайлыктын күнүнө, так ошонун элине эми кирип барганда, алаңгыча болбоду, баягы сакчы турган кытайдын баары бирдей дүбүрөп, асман ачык, жер бүркөк, жерден бир жан көрүнбөйт, топурак учуп, тоз кайнап, адам кайнап, топурап, баары бирдей кыйкырлап: «Ак асаба, кызыл туу, айгайлаган ызы чуу, көк асаба, кызыл туу, көк чаңырган ызы чуу». Кытайлыктын барысы каптап кирип калыптыр, кара жерди топурак таптап кирип калыптыр. Көргөндүн көңүлү бөлүнүп, так ошондо береги көзүнүн жашы төгүлөт. Айланайын калайык, аныгын айтып алайык, кыз сайкал менен кардыгач оңой бат берип турушуп, айкырып, найза сунушуп, өлбөгөн жерде калышып, өрнөктүн уру салышып, өлчөлүү жерден чабышкан. Так ошондо береги алдыга чыгып кардыгач алты жөтөн сулатып, аркы терки кулатып, Карачаганның кыз сайкал өлбөгөн жерде калышкан, өлчөлүү жерден чабышкан. Мына ошондо кардыгач акырып найзаны, мына ошондо карасаң, алдындагы алтоону аркы терки кулаткан. Карачагандын сайкалы дөбөдөгү жетөөнү ачып, көзү жумгунча жалмаганын көрдүңбү? Мына ошондо бирөөгү кытайдын канын оңурбай кесиген доңуздай. Мына ошонун өзү бар, карарган кара көзү бар, манжынын канын эс кара, так ошонун өзү бар. Андан кийин биреге ошөнүн канын карактыр. Мына ошондо көрүп ал, манжынын канын ылама, мунун мергендигин сураба, сураган болот убара. Кыжайдын күнүн кыш кылган, кийими жукка мендейди, кыңкылдатып кыз кылган, өзү жайчы кул экен. Мына ошондо береге күндүн түрүн бузутуп, жайдын түрүн кыш кылып, так ошондо береги баягы кыз сайкал менен кардыгач жайдын күнү кыш болсо, үшүгөнүн көрдүңбү? Айбат берип бул өкө мына ошондо салышты, аямай уруп чабышты. Айланайын жарыктык, өлбөгөн жерде калышкан, 2 күнү салышып, алдындагы чоң айгыр так ошондон айрылган, канатынан кайрылган. Мына ошондо кардыгач кыз сайкал экөө мына ошондо береги 70 жерден жара жеп, кан жутканын көрдүңбү деп, ошентип энекең уулуну болгон семеңе анан айтып эле турду, көрдүңбү? Рахмат. Айланайын, семетей. Дагы ошентип эжекең кытайлыктын өзүнө Карачаган сайкалы экөө колго түшүптүр. Ошондон бери кара ата кайран эжең кардыгат. Айкөл Манас атаңдын бар экенин биле элек, акылынан иле элек. Айкөл Манас өтө эле жок дегендей, эжекең ошоң атаңа куран канаң окуп келе. Мына ошондо береги айланайын кулунум, эжеңдин жайы ушундай. Анын андай таштайын бери жагы атакең, атакең жайы Манадын. Эми кабарынан баштайын. Атаң Айкөл Манас кабылан өлбөгөн жерде калышып этишкени 40 бөрү кытайлыктын өзүнө кирип барган кезинде жетпешин эмес, бул күнү түппейин шаарына каптап кирип, бүгүндө сагалабаны салды эле, каптап кирип калды эле. Муну ошондо береге о өсөнгөн кызы бурча айжанган кыз бир мыскал тартып алган кез эле о ожогону чоп билди алган билгежиктеп билди алган. Дагы ошондо береге о Айкөл Манас атакең кытай билеп турганда коңгура баштап бериптир. Икош икоң эрендер, мына ошонун баарысы кызматында бар эле. Четпежин шаарын атаң Айкөл Манас кабылан атай билеп өткөн эмеспи. Дагы ошондо береги атакеңдин элине алакандай кат бергем. Муну ошондо береге о үзүктөй калпак супурга так ошондо жеткир деп алты күлүк ат бергем. Муну ошондо береге алдынан тосуп коңурбай о куугун салган кез эле. О муну ошондо береги кат жетпей атаңа Айкөлүңөн алганлан о өзүндүктүн өзүнөн дарадар болуп келди эле. Муну ошондо берегиң баягы азиз кандын алмаңды алтын айдар чок болбоң азган алман бет ак балтанын чубакты чуулганды чунакты улаккандын сыргакты ошолордун баарысын муну ошондо баш кылып 12 чоро баарысын ошондо кытайны каңалдырган. Башына гана бала салдырган. Алды, рахмат. Айда, жакшы өмүрүң узун болсун. Жакшы балам экенсиң. Манасты аябай кайра күчөт. Ой, эми. Түшпөйсүң, бас кетем. Канча? 7, 8. Мурун 30 метр терең, азыр 20 метр эле калды. Бияк 20 метр. Балдар ошентип. Аякта сонун жерлер бар эле. Мал жок. 2 күндөн бери биякта болуп калбадыкпы? Себеби ошо сүрөткө тартып эле. Бул жерде. Жакшы. Аябай.